Урматтуу президент Садыр Нургожоевич, Камчыбек Ташиев, Улукбек Марипов биздин Баткен элиндеги бүгүнкү көйгөйдү келип туруп, жеринен келип туруп, күтүп отура турган мезгил эмес. Келип туруп чечип бериңиздер. Келиңиздер азыр бул жерге. Келсең! Өкүлдөрү, урматтуу президент Садыр Жапаров, УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевич, мына эл ишенип, сиздерди 80% шайлап берди. Кыргыз эли ишеничти актап, Баткен чек арасын келип чечип бериңиздер, урматтуу бийлик өкүлдөрү. Улукбек премьер министрибиздин сөзүнүн аркасынан, мына кайырма каналынын башына алдырдык деген сөзүнүн аркасынан, мына бүгүнкү биздин жерибизге тажиктер басып кирип келип атат, суудун башыны ремонтубузду кылдыра койбой жатат. Урматтуу бийлик өкүлдөрү, бүгүн келиңиздер, Баткен областына келип жооп бериңиздер ушу боюнча. Саат 5ке чейин келиңиздер. Келиңиздер бул жерге. Анан дагы анысы аз келген, кечээ эки камера коюптур. Камеранын өз биздин границага коюптур, урматтуу бийлик өкүлдөрү. Камераны Келсең, бир камераны алдыра албаган бийлик эмне кылып отурат бул жерде? Болбосо элге оружияны таратып берсин, биз өзүбүз чечейик. Келсең! Урматтуу президент, урматтуу Камчыбек Ташиев, биз сиздерди бүгүн күтөбүз. Баткенден келип, биздин көйгөйлөрдү чечип кетиңиздер. Болбосо эл өзү билет эмне кылышты. Бүгүндөн калбай келсин. Бүгүн 29 апрель, саат 12ге 10 мүнөт калды. Баткен району, Орто Боз айылы, Төрт көчө. Анан дагы бир нерсе калып кетти, туугандар. Биз кечээ, мен өзүм бардым головнойгочу. Камераны алайык десек, тажик жарандары бизге таш атып атпайбы. Алар биринчи баштаган тажиктер болуп атат. Анан мен күйгөн жер, бир камераны алдыра албайт, туугандар. Биздин бийликчи биздин границада турат. Эл барып алайык десек, Атып атат. таш менен таш баран кылтат бизди, туугандар. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев, Улукбек. Келсиң! Ким?